Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, Жантөрө 93 YouTube каналынын катталуучулары. Мына бүгүн Кочкор Ата Калилин айылынан Адилеттин үйүнө келдим. Азыр ушул аттын маалыматын беребиз, туугандар. Жакшы ат. Маалыматты Адилет жакшылап берет, жакшылап байкап турабыз анда. Адилет, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ке, досум. Келдик. Бул акыркы чыгарылышты чыгарганыбызга деле 1-2 жума болду окшойт, а? Ооба, 2 жума болуп калды. Бир ат менен бир өспүрүм чыгарганбыз. Эмне болду, соодалары болдубу? Ооба, ат дагы, кунан дагы сатылды. Экөө тең сатылды. Ооба. Бул ат кандай ат, маалыматы кандай болот? Бул таза кыргыз жылкы. Өзү эң таги Жалал Абадтын аты. Анан былтыр бизге келген мына Бүргөндүгү. Анан Бүргөндө бир жакшы жакын акелерим бар эле, ошолордон алдым. Улагы кандай? Улагы зор. Ишеничтүү бул жагы? Өзүнүн баласы бар, балбан баласы. Ошо чаап, стройка кылам деп калды эле. Анан атын мен алдым да, насип кылган экен. Кыскасы, өзүнүн чаап жүргөн атын сатты. Мага Ишеничтүү. сатты. Буга чейин көрүп жүргөнсүң? Ооба, көрүп жүргөм атты. Билет экенсиң демек. Аттын жашы канчада азыр, Адилет? Жашы 7 асый, мына көпкө уже жаз келди го. 7 асый болду. 7 асый, туугандар. Үйүрүчү? Үйүрү дагы бар. Анык. Ооба. Жүргөн. Балдары уже чоңоюп калыптыр Жалал Абад. Балдар айтты, балдар чоңоюп калды дейт. Жалал Абадта коюлуп жүргөн ат экен. Мына, туугандар, кабагы, башы кык баш экен. Бакпай. Көшү жок экен. Мойну, көкүрөгү, буттары, арт жагы. Арт жагы, Жантөрө, могу бутту кыйдырып алыптыр. Ылайбы же? Жок, кыйдырып алган. Жиптики деген. Ооба, bunдан бирок аксап, ишик бишик в общем жок. Бастырчы, досум, көрсөтөлү. Жылоолорун көрсөт, поворотторун көрсөт. Мына улагы, үйүрү, бул жагы кызалат болбойсуңар. 7 асый. Токтолуп, жанагы бар жогун билип, түшүнүп калган ат. Өтө жоош, кароо коямчы. Кароого жоош дейт. Мощный экен мына өзү. Аял киши, бала чака полный карап мине берет. Ана. Адилет, жебитиши кандай экен? Жебитиши зор. Бизге келгенде ушу кичине макат жеп турган экен. Биз азыр 4 кило берип атабыз. 4 килону уруп атабы? Эле бир да жеп койду. Мына. Эртең суббота бизде улак бар бул жерде, Кочкор Атада. Ооба, калгандар ошол жерге деле чаап көрө берет. Ат арык бирок, Жантөрө. Мына. Аттын жарым эти бар да. Ооба, эми арык атты чапсаң боло берет да, семиз ат болбойт. Анан мына Кочкор Атада болуп аткан улак, туугандар, эң зор улактардын бири да. Гала кайнап атат бул жерде. Келип чаап көрсөңөр, анан дагы өзүңөр баа бересиңер атка. Азыр кандай цена коюлат буга? Эми ушу алганым эле кичине кошуп айтам. 230 000. 230 000 сом. Бул болот. айтылыш баасы, туугандар. Кемин сүйлөшөсүңөр. Бою канча чыгат аттын? 56, 57 бар. 56, 57. Бирок 60 чыкпайт. Мына субагай ат. Адилет, телефон номерди айт. 550 дагы 50 20 39. Ушул номерлерге тезинен байланышкыла. Атты азыр Ак. чалып, кичине сооданы кылып койсоңор, 2 күндөн кийин келип улакта текшерип алып кете бересиңер. Буюрса, Адилет жакшы аттарды чыгарып жүрөт, өзүнүн көрүп жүргөн, билип жүргөн аттарын чыгарат. Биз коштошобуз. Бул жер Кочкор Ата Калилин айылы. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатуху.